жаңы автобустардың келиши менен ошо бир жарым автобус келсе қаттамдарды көбөйтөсүздөр да қанша канча каттам ачуу канча мындай бар ачууга анан ә. ә, жанагы кичи автобустардын тагдыры эмне болот ә, негизинен биздин азыр каттамдардын саны ушу жүздүн тегереги жүз жүз он ошонун баары 100... биригип э баары 10... биригип ушу мисалы үчүн троллейбуста он каттам бар автобустуку жыйырма эки каттам анан маршруткалардыкы ир сексендей каттам бар вот ошонун баардыгы эми албетте чоң автобус кирсе бул маршрутта болгон маршруткалардын каттамдарнын баары өзгөрөт дагы албетте анын ичине автобус даг кирет бирок мен ә, сразу белгилеп коеюн Ошо автобустарды чоң жолдорго гана жүргүзгөнгө биз аракет кылабыз анан ә, мурун кандай болуп калган ушу линиялар деле көбөйө берген мисалы үчүн бир эле линия бир эле окшош эле линия менен жүрүшөт бирок бир кычыктарга киргизип коет дагы анан башка линия кылып башка башка маршруттарды киргизип кое берген биз андайга бара албайбыз себеби бүттүг рационалдуу түрдө болуш керек ошондуктан андай кычыкка киргизип коюп тиги поворотко кирип кой бул поворотко кирип кой деген саясаттан толугу менен биз баш тартабыз биздин элибизл туура түшүнсө керек бир эки жүз үч жүз төрт жүз беш жүз метр басып койсо менимче биз өзүбүзгө деле пайдалуу деп эсептейбиз ошондуктан толук бүт асфальт болгон жерлердеги жалаң каттамдарды автобустар кенен жолдордо албетте а кичи автобустарды шаардын сыртына чыгарабыз деген кичи автобустар бул башталды окшойт о уже башталып азыркы күндө ушу бир жети жүз сегиз жүздөй эле маршрутка калды бишкегибиздин ичинде жүргөндөрчү буга чейин ушу башы төрт жарым миң болчу анан үч миңдей уже толук кандуу чыкты дагы азыр эми линияга ушу бир миң үч жүз бир миң төрт жүз бир миң беш жүзгө чейин деп берилип атат бирок тогуз жүздүн тегереги болуп атат маршруткалар кетип атат мисалы үчүн өткөн эки күн кечээ күнү дордойго линия кое бербедикпи жыйырма автобус кирди жыйырма автобустун ордунда бир кырктай элүүдөй маршрутка жүрчү вот ошолор алынып анын ичине автобус кирди толук кандуу иштеп баштады буюрса ал жерге дагы автобус санын көбөйтөбүз анан жана аксакалыбыз айтып кеткен линияга дагы биз ошол жерге көбөйтө турган оюбуз бар себеби ал жерде чоң чоң жил массивдер жанында вот анан андан тышкары мурун бир эки үч апта мурун биз беш маршруттук линияларды автобус менен алмаштырдык мисалы үчүн 162 168 маршрутканын ордуна 90 ә, автобус келди вот то есть бир автобус кирсе жок дегенде эки үч маршрутка линиядан чыгып атат эми ә, ошол чыгып аткан маршрутниктер маршрутканын айдоочуларына биз сунуштап атабыз д категорияңар болсо бизге кирип алгыла деп азыр биздин автопарктын бир отуз пайызы мурун маршрутка айдап жүргөн өзүбүздүн эле байкелер жарандарыбыз д категориясы менен келип Ә, жакшынакай эле иштешип атат себеби зарплатаны да көтөрдүк ә, айдоочуларга август биринчи сентябрга -сі, чейин булардын айлык маянасы жыйырма эки миң сом болчу болгону биринчи сентябрдан -сі биз калаа ә, башыбуйругу менен элүү миң сомго көтөрдүк айлык маянасын анан бул айлык маяна маршруткалардын айдоочуларынын айтымында ошу ә, аренданы төлөгөндөн кийин жанагындай бүт кийин дагы келип түшкөн айлыгынан дагы көбүрөөк экен ошондуктан булар арендага мурун айдап жүргөн маршрутканы өткөзүп биздин автобустар отуруп сонун эле иштешип атат эми ушул маршруткалар тууралуу айтып кетсек дагы убагында булар өтө жардам берди бишкекке аларга чоң ыраазычылык аны бишкек эч качан унутпайт чындап келгенде убагында биздин транспорттук каттамды маршруткалар гана камсыздап берди эми албетте биз астыга жылып атабыз жаңы заманбап автобустарыбыз келди экологиялык таза и ушу бир маршрутка мисалы үчүн биздин расчетторубуз жок дегенде жүз элүү эки жүз эсе ушул автобустан дагы баягы зыяныраак болот экен баягы заттар чыккан а жаңы автобустарыбыздын баардыгы экологиялык таза автобустар газда жүргөн таа тап таза